Саламатсыздарбы! Кутман күнүңүздөр менен! Өмүргө өмүр кошкон сындырымдай, булактын күмүшүндүү шыңгырындай, биз сунган ырдестиге ыраазы бол. Бир ырдын ырахаты бир кылымдай. Ырдан ырахат ала билүү дагы адамзатка берилген бир улуу касиеттердин бири тура. Ошондуктан ырдын таасири менен көңүл сергитип, өмүр узартып жашоо — бул бактылуу учур эмеспи? Эмесе бүгүнкү кечте биздин көрүүчүлөрүбүз ошондой бакыттын ээлери болушсун деген тилек менен бүгүнкү арноо концертибизди баштайбыз. Жалал Абад облусундагы Токтогул районуна караштуу Кара Суу айылынын тургуну Токтосунова Сагын Калыбаевнаны 19-январь туулган күнү, 64 жаш курагы менен куттуктайбыз. Жалпыга жагып ар иш кылганыңыз, жашоонун жакшылыгын ылгадыңыз. Дагы да кубанычтар боло берсин, узарып ууздай өмүр жылдарыңыз. Ар күнүң жакшылык менен кубанычка толуп, биздин бактыбызга бар болуп, бактылуу турмуш чарбагында, балдардын урмат сый ардагында бөксөрбөгөн.